Канализациянын проблемасы да. Канча жылдан бери чуркап жүрөбүз. Ушуну канчадан бери, ушуну качан бүткөзөбүз, качан кылабыз деп туруп. Канча мэрлердин алдына кирип чыкты, канча немесинин алдына кирип чыкты. Бүгүн кылат, эртең кылат, мына ушул жака чейин чозулуп келди эми. Рахмат, ушунчалык өзүбүзгө келген депутат бала бар эле, ушу Исхак деген бала. Ушул бала ортого түшүп, анан ушу ишти бүткөзүп берип атат. Ушу айылда ушу основной проблема ушу канализациянын проблемасы эле да. Например, Ленин көчөдө канализация бар. 1 метр. Ооба. Эми мына Иминов көчөсүндө жок канализация. Иминов көчөсүндө көрүп атасыз, мына суу прямо түшүп дарыяга түшүп кетет. Ушу бала чака неме кылат, чөмүлөт ошол жакта, көрөт, ичет суу. Ушу мен эме дейм, Исхакка рахмат, ушунчалык депутат болуп, ушунчалык внимание кылып, айылды кичине поддержка кылып койду. Рахмат ошол балага. Биз бул шаардын так ортосу болгону менен бизде канализация жок. Эшигибиздин астынан эме көл абатып эле ошентип жашаганбыз биз. Эми ушул бала келип канализация киргизем дегенден бери биздин көчөдөгү адамдар, жашоочулар баардыгы ыраазычылыгын билгизип, ыраазы болуп отурушат. Депутатты, мындай элдин көйгөйүн чечкен адамды мен депутат деп түшүнөм. Көйгөйүн чечпеген алдамчы депутаттардын кереги жок бизге. Мэрди эмеден, ютубтан көрүп ыраазы болуп отурабыз. Тарайган жолдорубузду кеңейтип, талкаланган жолдорубузду жаңылап атат. Чоң рахмат ошо мэрге дагы. Мэр жакшы иш алып барып атат. Келген мэрлер жеп эле жерлерди алып эле сатып кете беришкен. Мали Ысак бала жакшы, рахмат, өмүрүн берсин, ишине ийгилик болсун. Бизге канализацияны аракет кылып бизге киргизип берген атат. Чоң рахмат ушу балага, өмүрү узун, ишине илгери дагы мартабасы көтөрүлө берсин. Биз ошого Водопроводный көчөсү ыраазыбыз. Мына биринчи жолу келип атат, ишиңе ийгилик. Депутатты биз эмнеге шайлайбыз? Элдин көйгөйүн, элдин үнүн чечип, жогору жака жеткирип турсун. Биздин проблемаларыбызды чечкенде жардам берсин деп биз депутатты шайлайбыз.